Россиянын Ульяновск областында жол кырсыгынан каза болгон үй бүлөлөргө жогорку соттун төрагасынын демилгеси менен 454 миң сом акча каражаты чогултулуп, каза болгон мекендештердин жакындарына тапшырылды. Мындай жардамды Жалал Абад областындагы 2 үй бүлө алды. Мындай аракет жол кырсыгынан каза болгон үй бүлөлөрдүн арасында томолой жана жарым жетим калган балдарга жардам көрсөтүү максатында кабыл алынган. Чечимдин негизинде мындай каражат 8 үй бүлөгө тапшырылды. Жалал Абад областык соттун төрагасы Каныбек Токтосун уулу да Таш көмүр жана Сузак районуна барып, маркумдун жакындарына көңүл айтып, 50 миң сомдой материалдык жардам тапшырды. Россия Федерациясына жол кырсыгынан каза болгон мекендештерибизге жардам көрсөтүү максатында демилгеленген. Бул демилгени жалпы республика боюнча сот кызматкерлери колдоого алып, республика боюнча 450 миң сом акча каражаты чогулду. Азыркы мезгилде ошол Жалал Абад облус сотуна 100 миң сом акча каражаты бөлүнүп, ошо 2 үй бүлөгө алардын жаш жетпеген балдарына жана азыркы сентябрда бир аз болсо да материалдык жардам болуп калсын деп колдоо көрсөтүп атабыз.